Салам достор, каналга кош келдиңиздер. Бүгүнкү чыгарылышта биз ааламдын кеңдиги тууралуу кыскача сөз кылабыз. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, биз күн системасында жашайбыз. Анан күндүн көлөмү, жердин көлөмү баардыгы эбегейсиз чоң бир чакырымдар менен өлчөнөт. Алардын баардыгын жөнөкөй адам баласына элестетүү абдан кыйын. Андыктан биз өзүбүзгө түшүнүктүү өлчөм менен элестетип көрсөк, баары өз ордуна келип, бизге дагы да түшүнүктүүрөөк болуп калат. Мисалга алсак, күндүн чыныгы көлөмү 1.300.000 чакырым. Ал эми жердики 13.000 чакырымдын тегерегинде. Эми бул абдан чоң бир сандар болгондуктан муну биз өзүбүздүн аң сезимибизге сыйып мындай элестетишибиз абдан эле оорго турат. Андыктан эгер ошол 1.300.000 чакырымдын тегерегиндеги күндү ушундай 1 сантиметрлик гана бир шарик деп элестетсек, бизге ааламдын өлчөмдөрүн элестетүү дагы оңойлошо түшөт. Андыктан, урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул 1 сантиметрлик шарикти күн деп элестетели. Анан ушул 1 сантиметрден баштап башка планеталар канчалык аралыкта жайгашкан, ушуну элестетип көрөлү. Мисалга алсак, күндөн жер планетасы 150 миллион чакырым аралыкта жайгашкан. Эгерде күн ушундай чакан 1 сантиметрлик шарик болсо, ушул шариктен жер планетабыз канчалык аралыкта жайгашмак, ушуну бир элестетип көрөлү. Ушул 1 сантиметрлик шарикти азыр бул жерге коюп туруп, канчалык аралыкта жер жана андан башка планеталар жайгашкандыгын бирге элестетип көрөлү. Достор, мына мен жана таштаган 1 сантиметрлик шар ушул жерде жатат. Эгерде күн ушул аймакта жайгашса, жана көлөмү 1 сантиметр болсо, анда жер планетасы канчалык узакта жайгашмак? Жер планетасы негизи айтып кеткендей, күндөн 150 миллион чакырым аралыкта жатат. Бирок эгер 1 сантиметрлик күнүбүз болгондо, демек ошондой масштабта жерибиз көп болсо 1 метрден бир аз ашыгыраак аралыкта жайгашмак. Андан кийин жарым метр да калсак, башкача айтканда 1,5 метр алыстыкта Марс жатмак. Марстан кийин 5 метр аралыкта Юпитер планетасы жайгашмак. 2, 3, 4, 5 биздин 1 сантиметрлик шардан 5 метр аралыкта ушул чекиттин тегерегинде Юпитер планетасы жайгашмак. Ал эми Сатурн 10 метр аралыкта жайгашмак. 6, 7, 8, 9, 10. Сатурн ушул аймакта жайгашса, андан кийинки планетабыз жыйырма метрдин тегерегинде. Сатурндан кийинки Уран планетасы ушул чекитте жатмак. Отуз эки метрдин тегерегинде ушундай аралыкта биздин 8-чи планета Нептун планетасы ушул аймакта жатат. Ошол 32 метр аралыктагы жаткан Нептун бул планеталардын эң акыркысы болмок. Себеп дегенде андан кийинки Плутон, билгениңиздердей, планета статусунан ажырап, азыр кичи планеталардын катарына кирди. Ошентсе дагы биз Плутондун жаткан жерин биз мындай элестетип көрөлү. Ушундай аралыкта Плутон планетасы жайгашмак. Достор, мына ошол биздин күн болжолду баягы күнүбүздү 1 сантиметрлик күндү колума алдым. Анан планеталардын канчалык аралыкта жайгашканын элестетип көрдүк.
Бирок бизге кызык, дагы бир кызык нерсе, эң жакын жайгашкан ушул сыяктуу күн, башкача айтканда жылдыз канчалык алыстыкта жайгашат. Мына колумда экинчи шар. Бул күн болсо, буга жакын, эң жакын жайгашкан Proxima Centauri жылдызы деп элестетели. Чындыгында бул 7 эсе кичирээк болот күндөн. Бирок бизге кызыгы канчалык аралыкта, эгер ушундай өлчөмдө 1 сантиметр күндүн өлчөмүн алсак, мындан канчалык аралыкта жатышы мүмкүн? 100 метрби, 200 метрби, 300 метрби, канчалык аралыкта деп ойлойсуздар? Чынында мен жөө басып жете албайм бул жылдызды көрсөтүш үчүн, андыктан мен автоунаага отурушум керек. Достор, биз баягы элестеткен 1 сантиметрлик күнүбүздөн эң жакынкы жылдыз Proxima Centauri жылдызы канчалык алыстыкта жайгашкандыгын көрсөтүш үчүн нарынга келип отурабыз. Негизги чыныгы масштабта күндөн эң жакынкы жылдыз Proxima Centauri болжолду 4 жарык жылы аралыгында жайгашкан. Ар бир жарык жылы болжолду 9 триллион чакырымга барабар. Ошондой эрегейсиз чоң бир аралыкты чагылдырыш үчүн биз Бишкектин жанынан тарткан чакан 1 сантиметрлик күнүбүздөн дагы ошондой чоң аралыкты басып өткөнгө туура келди. Бул аралык эгер 4 жарык жылын ошол масштабта көрсөтсөк, бул 288 чакырымга барабар болот экен. Ошондо Бишкектен баштап болжолду ушу нарынга келип, колумда кармап турган чакан Proxima Centauri жылдызына келип отурабыз деп элестетели. Бул ааламдын кеңдигин, масштабын көрсөтүп турат. Себеп дегенде бул эң жакынкы жылдыз болсо, мындан кийинки дагы жылдыздар уламдан улам алыстап кете берет. Мисалы, Sirius жылдызы 8 жарык жылы, андан кийинки 15, 20, 50, 100 деп жарык жылдар кеңейип отуруп, акыры ошол 400 миллиардка чукул бүтүндөй галактикадагы жылдыздардын 100 000 жарык жылдык аралык чыгат. Бир галактика, биздин галактиканын диаметри 100 000 жарык жылды элестетүү кандай оор экенин ушундан билсе болот. Себеп дегенде бүтүндөй жер планетасы дагы биздин галактиканы батырып, ушундай кичинекей өлчөмдү дагы батырып көрсөтүүгө мүмкүн эмес.